Расулилля. Урматтуу мекендештер, өзгөчө бизди YouTube каналынан көргөн көрөрмандар, сиздерге өзгөчө бир жарыя менен кайрылып отурам. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүйүктүү шаары болгон, туулуп өскөн Мекке, Медина шаарына зыярат, умра ибадатына жолго аттанып атабыз. Кудайым буюрса, 1-декабрь Оштон түз рейс менен учабыз. Мына ошол умра ибадатына мен, жалпыңыздар тааныган Шумкар устаз, өзүм умра башчылык менен алып барам. Кудайым буюрса, ата энемди жөнөтөм дегендер же өзүм кошо барсам дегендер болсо, чогуу барып ибадат кылып келүүгө жалпыңыздарды чакырам. Умра, Меккедеги ибадаттын өзгөчөлүгү, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде баса белгилеп айткандай: "Салатун фил масжидил харам афдалу мин алфи миа салатин фима сива". Харам мечитиндеги намаз башка мечиттеги 100 000 рекет намаздан артык дейт. Демек, бир рекет окуган намазыбыз харам мечитиндеги 100 000 рекеттин сообуна тете болгон. Балким, Аллах каалаганда көбөйтүп берет дейт. Балким, андан дагы сооптор эселенген ибадаттарга, кудайым буюрса, баарыңыздарды чакырамын. Чогуу ибадат кылып келүүнү, пайгамбарыбызды зыярат кылууну, ыйманыбызды бекемдеп келүүнү Аллах Таала баарыбызга насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.